Саламатсызбы окуучулар. Бүгүнкү кыргыз тили сабагыбызды баштайбыз. Бүгүнкү турган темабыз сүйлөм анын түрлөрү. Сабакты баштаардан мурда алтын эрежени эске салсак, онлайн сабакка активдүү кечикпей катышабыз балдар. Берилген тапшырманы өз убагында аткарабыз, убакытты туура пайдаланабыз. Анда эмесе балдар, сабагыбызды баштадык. Бүгүнкү сабагыбыздын максаты сүйлөм тууралуу толук маалыматтарды аласыңар. Сүйлөмдүн грамматикалык жактан байланышкан бүткөн бир ойду билдирген сөздөрдүн жыйынтысы экендигин билесиңер балдар. Окуучулардын жан дүйнө таанымын кеңейтесиңер, эске тутумуңарды жакшыртасыңар. Ынтымактуулукка, бири-бириңерди сыйлоого тарбияланасыңар балдар. Анда эмесе балдар сабагыбызды баштасак. Сүйлөм деп балдар, тилдик мыйзам боюнча грамматикалык жагынан уюшулган кептин бир бүтүн бирдиги жана адамдын оюн уюштуруучу, ал жөнүндө башкаларга кабар берүүчү негизги каражат болуп эсептелинет. Мисалы балдар, биз азыр сабактарды онлайн түрүндө окуп жатабыз. Бул толук түрдөгү сүйлөм болуп саналат. Сүйлөм тилдик синтаксистин бирдиги. Сүйлөм аркылуу биз оюбузду, сезмүүбүздү билдирип, бири-бирибизге суроо, өтүнүч, кеңеш менен кайрылабыз. Сүйлөмдөгү сөздөр грамматикалык жактан байланышып турат. Сүйлөмдүн баш мүчөлөрү ээ баяндоочу, сүйлөмдү түзүүгө негиз болот. Сүйлөм айтылып бүткөн бир ойду билдирип, жыйынтыктуу интонацияга ээ. Сүйлөмдүн аягында сөзсүз түрдө чекит, суроо белгиси же илеп белгиси коюлат. Сүйлөмдүн классификациясына көңүл бурула балдар. Сүйлөм тилдин ички мыйзам ченемдүүлүгүнө ылайык грамматикалык жактан уюмдашып, кадыресе ойду билдирген кепирдигин биз сүйлөм деп атадык. Сүйлөмдөр балдар төрткө бөлүнөт: жай сүйлөм, суроолуу сүйлөм, буйрук сүйлөм жана илептүү сүйлөм болуп бөлүнөт. Балдар, биз сүйлөмдүн классификациясын дагы кийинки сабактарда кеңейтип өтөбүз. Келгиле анда балдар, төмөндөгү сөздөрдү катыштырып сүйлөм түзсөк. Алыкуу кыргыздын чыгаан акыны. Ысык көл кыргыз бермеди бе? Кыргыз жери кандай сулуу, кандай кооз. Жаратылышты көздүн карегиндей сактагыла. Демек балдар, биз азыр суроолуу, илептүү, жай сүйлөмдөрдү түзүп алдык. Эми балдар, бышыктоо максатында мен силерге сөздөрдү жиберем, ошолор аркылуу сүйлөм түзөсүңөр. Демек балдар, биз айтылыш максатына карай сүйлөмдөрдү төрткө бөлүп алдык. Эми балдар, баш мүчөлөрдүн бирөө же экөө болуусуна карай эки тутумдуу жана бир тутумдуу сүйлөмдөр деп экиге бөлүнөт. Сүйлөм мүчөлөрүнүн толук берилип же бирөөнүн кемип калуусуна карай экиге бөлүнөт. Толук сүйлөм жана кемтик сүйлөм деп экиге бөлүп алдык. Эми балдар, грамматикалык түзүлүшүнө карай же баш мүчөлөрүнүн санына карай экиге бөлүнөт жөнөкөй жана татаал сүйлөм деп. Ал эми балдар, айкындоочу мүчөлөрдүн болуусуна жана болбошуна карай диалог жана жайылма сүйлөмдөр деп экиге бөлүнөт. Бүгүнкү сабакта биз сүйлөмдөрдүн классификациясы тууралуу маалыматтарга ээ болдук. Бүгүнкү сабагыбыз силерге түшүнүктүү болсо балдар, сабагыбызды аяктайбыз.